Arabanızdar gündündür bölüğünü. Jalpı öşkön elektr jarığı Almazbek Atambayevke rahmat aytkandar. Madumarovka karata tergü amaldarı kanday çeçim çıgat. Bolot Temirovtu karalo güç aldı. Artında 6 milyon adam tırat dep Kamçıbek Ташиевти koldop çıkkandar. Ташиевтин jeğeninin çındığı parlamenttegi jaңы deputat Майра Макаеванын Кыргызстанга келиши. Тергөө амалдары бүттү. Адахан Мадумаров 7-чи жолку сурактан чыгып, тергөө аяктады дешти. Эми кандай чечим чыгарышат көрөбүз деди. Эске сала кетели, Мадумаров 2009-чу жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турган кезде кыргыз-тажик чек арасы тууралуу кол койгон протоколго байланыштуу күбө катары суракка алынып жаткан. Мадумаров муну саясий ишмердиги менен байланыштырып келет. Учурда коомчулукка Болот Темировту жаман көрсөтүү аракети башталгандай, кечеден бери интернетте Темировту каралаган материалдар тарап жатат. Анын жеке жашоосуна чейин кирип кеткенден кайра тартышкан эмес. Күнүмдүк сүйлөшүүлөрдү жаздырып алышып, шардана кылып жаткандары уят көрүнүш. Быйытма саясатын толук арасында жайып, эгемен элдин башын батышка багыттаган Темиров Лайф журналисттери болмокчу. Ал эми атайын даярдаган тасмада Темировту Курманбек Бакиевтин жакын адамы деп, анан батышчыл экени, айтор наркотикалык заттарды сатууга чейин айыпташкан. Политклиника медиасы бул маалыматты текшерип, тасмада келтирилген фактылар чындыкка дал келбей турганын ачыкташты. Видеодо анын алгачкы мүнөттөрүнөн баштап сүйлөп жаткан адамдын үнү өзгөртүлгөнүн байкоого болот. Башкача айтканда, автор өзүн танытпоого аракет кылган. Бул видеодогу келтирилген фактылардын тууралыгына шек жаратат. Видеодо Болот Темировтун Россия жана Батыш менен түзгөн келишимдери боюнча деп айтылып, гранттык программаларга берилген долбоорлор көрсөтүлгөн. Мындан сырткары, гранттык долбоорлордо максатына эмес, проценттерге жана көрсөтүлгөн цифраларга көңүл бурдурууга аракет болгон. Бул да видеонун объективдүү эмес экенин айгинелейт. Видеодо Болот Темиров наркотикалык заттарды сатууга айыпталган. Ага далил катары аудио билдирүүлөр кошулган. Бирок аталган билдирүүлөрдө наркотик жөнүндө сөз болбогону бул сөздөрдүн манипуляция экенин аныктайт. Кызыгы далил катары атайын документ маалыматтар тиркелген. Ал документтер Темиров Лайфтын кеңсесинен чыгарылып кеткен компьютерлерден алынышы мүмкүн экени айтылууда. Ал компьютерден мүмкүн булардын ошол наркотиктик аяктан алып аткандар жазылгандыр. Наркотиктин түрлөрү жазылгандыр. Наркотиктин баалары жазылгандыр, наркотиктин аттары жазылгандыр, наркотик таратып аткандар жазылгандыр, кимдерден алып аткан жазылгандыр. Ошондуктан алар как положено эмелерин компьютерлерин алды. Азыр аларды баягы следственный действие жүргүзүлөт. Так, следственный мероприятия жүргүзүлөт. Анан кийин эгерде баары жакшы боло турган болсо, алар баары кайтарылып берилет. Болот Темировтун чөнтөгүнөн белгисиз зат табылды деп жар салышпады беле. Бул тасма ошол учурдан бир элес. Кайсы чөнтөгүнө салышканын билбей калышкан. Кто ложил? Вспомните. Куда положили? Какой карман положили? Ну-ка, вспомни. Они даже не помнят, кто снимал. Они даже не помнят, да? А что происходит? Это уже не нормально. Вы здесь, что ли? Да. Там кусок надо. Ну, знаете, какой кусок надо? Там большой карман. Весь карман, что ли, вывезете? Да, да, да. Нет, вы сначала определились, левый карман или правый карман. Там в кармане было. Он сам вытащил. Он сам вытащил. Он сам вытащил. Вы же в руках держались, договорились. Окей, видеокамера добавь, сам вытащил. Нет, ушел видео, ушел видео. Камера попала уже в память. Болот Назаров кармалган учурда дагы тасма таратып жиберишкен. Ага Ташиев мындай пикирин билдирген. Бул бала, бул бала постоянно жанагы наркотикти эме кылат экен, колдонот экен. Наркотик колдонот экен. Болот Назаров. Болот Назаров. Наркотик колдонот экен. Бул колдонгондо дагы жөнөкөй наркотик эмес, бурбулятор менен колдонот экен. Мына мен кечээ эмесин көрдүм, жанагы видеосун мен деле силер көргөндөй эле көрдүм интернетте. Бурбулятор менен колдонот экен. Бурбулятор эте что? Бурбулятор деген бул таза наркотик эмес. Бул химиялык элементтерден жасалган наркотикти коюп туруп, аны бурбулятор менен эмесин жанагы эффектисин көбөйтөт. Эффектисин көбөйтөт. Болот Назаров анын канына наркотик чыккан. Ал ар дайым ошону колдонуп жүргөн,
Ар дайым ошого ыктап, ошого мындай не деп коёт, бая көнүмүш адат болуп алган да, зависимист болуп калган. Ташиев иликтөөчү журналист Болот Темировду такыр тааныбайм. Анча деле белгилүү журналист эмес. Анын иликтөөсү карандай калп деген. Темиров Лайф сайтындагы жүргүзгөн иликтөөлөрүн бардыгы карандай калп. Ал жерде мен эч кандай коррупция менен аралашып же мамлекеттен бир нерсе уурдап же мамлекетке зыян келтирген эмесмин, келтирбейм деген. Байгазы Матисаков является директором КПК. Где-то он был назначен, если память меня не изменяет, где-то в декабре 2020 году или начале 2021 году. Так? Что он сделал? Кто он такой? Он является моим племянником. Он является сыном моей старшей сестры. Очень добропорядочный человек. Он не пьет, не курит. 5 раз намаз читает. Очень много занимается благотворительностью, которую не афиширует вообще. Он не политик, он производственник и очень образованный человек. Но его вина не должна быть того, что это моим племянником, что он не должен работать. Зато он что сделал? Из минус 40 миллионов компании вывел на 200 миллионов прибыль. И что? Что-то плохого. Бүгүн Ташиевдин ошол жени атайын пресс-тур уюштурду. Темиров Лайфтын иликтөөсүнөн кийин актыгын көрсөтүүгө аракет кылды. Мен Камчыбек Кудашевдин дагы шүгүр, мен ал кишинин көп тарбия алгам. Биринчи тарбияларынын бири бул кичинекей мен көптөгөн тарбия алып, ошон колунда өстүм, чоңойдум. Ата-эненин сүйлөөнү, мекенди сүйүүнү, өлкөнү сүйүүнү үйрөндүм. Мен арам тамак, арам аш, арам тамак, аш болбошун үйрөндүм. Кудайга шүгүр. Мына 1 жыл иштедим. Чын айтканда, мен ишке келердин алдында 8 бала болгон болсун да, 1 уул 1 кыз. Үстүндө мына Аллах көрүп турат. Ушерде мен күндөп десем болбойт. Жумалап жаткан күндөрүм болду башында. Ушу жумушту көтөрөйүн, ушу бир жакшы ийгилике салайын, жолго салайын. Менин миссиям башка. Мен саясатчы эмесмин. Мен өндүрүшчүмүн. Мен компанияны көтөрүшүм керек. 30 жылдык тарыхта, мына 25 жылдык КПКнын өзүнүн историясында биринчи жолу мындай көрсөткүч болуп жатат. Бул эмнеге? Кандай көрсөткүч? Бул финансы показательдер бизде өтө чоң бир ийгиликтерге жетишти. Бул жерде коррупция жок. Бул жерде тууганчылык жок. Бул жерде тагасы, тайкеси, жени деген жок. Бул жерде ачыктык. Ошон үчүн силерге айтам. Ар бир сотрудниктер менен сырттан же ичтен байланышып сурап көрүңүздөр. Мен компанияны кандай башкарам? Менин көктүгүм менен, мен ушундай өжөрдүгүм менен ушул жерге келип отурам. Кудайга шүгүр, бизде уурулук, коррупциялык элементтер, схемалар жоюлган. Түп тамыр менен жок. Эки күндө мынча акча таба койду, эки күндө мынча акча жеп койду деген нерсенин баардыгы жалган. Мен силерге айтпаймынбы? Эгерде мен экспорт кылсам мазутту, мен силерге айтмакмын. Мен эгерде сатсам, мен айтмакмын. Бизде бүгүн протокольный баа бар. Биздин акционерибиз Кыргызнефтегаздан ал баа берилет. Жок, ошондой сумма чыгышы мүмкүнбү экспорттогон өлүшүлө? Мындай сумма чыгышы мүмкүн эмес. Камчыбек Ташиев, артыңызда 6 миллион адам турат. Ууруларды кармап, ишиңизди уланта бериңиз. Өздөрүн активисттер издеген жарандар Камчыбек Ташиевди колдоп чыгышты. Колдогондо да Акипресске акча төлөп, маалымат жыйын уюштурушту. Аны туура эмес жеген ичкендерди алып келип камай бергиле. Аркаңарда 6 миллион эл туруп, эчтекеден коркпогула, силер эл менесиңер. Силерди эл шайлаганбыз. Биз жанагы эки бузуктун, анан айрым саясатчылардын тилин укпайбыз. Эгерде мына провокация кылып аткандар, мынолар МПОлор, тетиги сырттан каржыланган күчтөр эгерде ушундай кылмыштарын токтотпозо, анда эртең Ташиевди колдоп 10 миң деген, 100 миң деген жаштар мына агылып чыгабыз. Болот Темировду каралоо күч алды деп калдык. Темиров менен Назаровду колдоп митингге чыккандар дагы кысымга алынып жатканы айтылууда. Активист Атай Бейшенбек артынан аңдуу болгонун айтып, атайын тасма менен бөлүштү. Сейчас он повернется сюда. Вот его морду видно здесь. Сейчас вот сюда посмотришь. Да. Сейчас вон там видишь.
И вот и это тоже парень, да. Да, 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 и там пошел. Буга чейин Нургазы Шайлообеков менен Айбек Назаркулов аттуу жарандар кармалып, кайра коюу берилишкен. Коомдук тартипти бузгандар милиция бөлүмүнө жеткирилген. Факт маалыматтарды каттоо журналына киргизилген. Алдын ала маалыматтар боюнча Нургазы Шайлообеков менен Айбек Назаркулов ТС аттуу жарандын денесине жаракат келтиргени аныкталган. Ал ата аталган адамдардан качып баратып, ошол жердеги милиция кызматкерлеринен жардам сураган. Милиция бөлүмүнө алынып келингенден кийин ТС аттуу жаран арыз жазуудан жана соттук медициналык экспертизадан өтүүдөн баш тарткан. Натыйжада кармалган активисттер коюу берилген. Алеми Шайырбек Ташиев мандатын качан тапшырат? БШК'га арыз түшө элек экенин кабарлашты. Жалалабад бир мандаттуу округтан депутат болгон Шайырбек Ташиев жогорку кеңештен кете турган болсо, өлкө башчы 2 ай ичинде кайра башынан шайлоо дайындашы керек болот. Мандатын тапшырган эл өкүлү жарышка кайра катыша албайт. Эл суранып атып депутат кылышты эле экинчи сураныч бир тууганынан болду. Мына жакынкы күндөрү Шайырбек өзүн мандатын өткүзүп берет жана эч кандай биздин Ташиевтердин үй бүлөсүндө 2 же 3 саясатчы болбойт. Жападан жалгыз гана мен саясатчы болом. Мен саясаттан кеткенден келип алып боло берсин, жүрө берсин, башкара берсин. Баса парламентке жаңы депутат келди. Дипломду мыйзамсыз алганга айыпталып, мандатын алдырып жиберген Орозайым Нарматованын ордуна Айгүл Айдарова депутат болду. Улукбек Марипов элчи болуп кетет. Кыргызстандын Сауд Арабиясындагы элчиси болуп, Жогорку Кеңештин комитет жыйынында Мариповтун талапкерлиги колдоо тапты. Улукбек Марипов былтыр февралдан тартып өкмөттү жетектеген. Ал арада Аида Исмаилова Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчилик кызматына көрсөтүлөрү айтылууда. Аида Исмаилова 6-чы чакырылыштын депутаты болгон. 2020 жылы апрелден тартып 1 жылга чукул вице-премьер-министрлик кызматты аркалаган. Эми кезекте күндүн дүрбөлөңү жарык Кыргызстан боюнча жалпы өчтү деп жатсак, жалпы Борбор Азия жарыксыз калганы белгилүү болду. Калада свет менен кошо суу өчүп, кабат үйлөрдө жылуулук өчө баштады. Уюлдук байланыш начарлап, интернет такыр тартпай калган учурлар болду. Бүгүнкү күндөй ситуация менен айтып коёюн, энергетиканын тарыхында болгон эмес. Биринчи жолу Кыргызстан энергетикасы тарыхында. Вообще эле коңшу Борбор Азия энергосистемасында, бирдиктүү энергосистемада мындай нештатный ситуация биринчи жолу болуп атат. Ар бир өлкөнүн энергетиктери иштешип атат. Бири бири менен тыкыз байланышта, ар бир минута тыкыз байланышта иштешип атат. Ошон үчүн мен ойлойм, Кудай буюрса азыр электроэнергияны жалпы Кыргызстанга бергенден кийин, конечно, баягы бул жерде скачок болот, башка болот, ар кандай мүчүлүштөр болуп калышы мүмкүн. Ошолорду толугу менен, Кудай буюрса, мен ойлойм, ушу кечки түнү менен иштеп, баягы бардык режимдерди наладка кылабыз. Датка кеминден алкагында жүрүп атат, э? Азыр биз датка кеминдин өзүбүздүн энергия кольцоосу менен бардыгын восстановление кылып атабыз. Мүмкүнчүлүктөр бар каралат. Мүмкүнчүлүктөр бар, мүмкүнчүлүктөрүбүз толугу менен бар. Мен дагы бир жолу ушу элибизден сиздерден урматтуу журналисттер суранып кетет элем, паника кылбайлы, баардыгы Кудай буюрса энергетиктер штатный режимге алып чыгат. Токтогул кеси тууралуу айтып бересизби? Айтада аба азыр анча жакшы эмес, суу канча, жазга аварий болбойбу? Токтогул кесте суудун көлөмү 9 миллиард 300 тегерегинде, 300 миллион кубтун тегерегинде. Жазга ара баардыгы ордорду менен болот. Суудун көлөмү быйылкы кыштан Кудай буюрса биз аман эзен чыгабыз. Биз азыркы могу нештатный ситуацияны жок кылгандан кийин биздин баардык жумша күнүмдүк элге туруктуу электроэнергия бергенден тышкары биз быйылкы келе жаткан кышка ОЗУПга 22-23 жылдык ОЗУПга дайындык көрүп баштайбыз марттын башынан. А биз шакетчеден чыктык бу ошондо? Жок, азыр бүт Өзбекстандагы, Казакстандагы, Кыргызстандагы предохранительдердин баары иштеди, өзүнүн ички кольцолору менен иштеп атышат азыр.
Biz çıktık da. Ne biz mi? Biz sadece öz üstün hiç ki mümkünçülükler menen gana hazır energetikten işletiyoruz. Avtomat türde çıkart da bu yerden. Kaçağa çeyin oşol öz üstün oşol kamsız kılalağız oşol menen. Biz takay kamsız. Ne takay kamsız kılalağız. Buna misalı görünüzler de. Keçik otakmış. Ben urmatlı kolegalar. Bizdeki 2'den 3 elektroenergiya ustun barı Tüştük aymağında. Al Özbekistan'a yakınırak. Tündük çakta bizge Kazakistan'a yakınırak. Özbekistan Kazakistan'a yakınırak. Ne için kalitse oldur. Kayseri'den elektroenergiya çıksa, o şöyden Candağ regiondur, Joşon tegirengindegilerin barı o elektroenergiyanı patriblayt etet, ispolizuit etet, patiryalar ayıva göp olut da. Tündük çaktan bizge Kazakistan berip durçu. Eğer de uşunda bol boy turgan bolsa biz içki kalitso menen özü üstün elektroenergiya menen kamsız kıla alabızdı. Degen soruğa mına bugün cevap berip atabız. Biz kamsız kılabız. Birok fizika boyunca bateriyalarda az kılabız desek ilgerki Soyuzun uwagında ile bir ile şakekçede iştegenimiz Kazakistan'a da Özbekistan'a da bizge da ıngaylı. Anan paydalı da. Oşon için sayasatı yok energetikler mına bu yıl işteyi başlaşkan. Bıltır da iştegen oşon tip. Buna buyursa hazır avaryanın keçepetleri bilingenden kayra ile işleye başlaşan. Buna hiç kim zapret bergen yok. Hazır injinerde koopsuzluk boyunca ile her bir ülke özünçü işleye başladı. Ortadoğu sebep anıktalıp tüpünden joyulgandan giyim kayra düdük düştü. Kayra işleye veriyor. Kayra işleye veriyor. Рахматтарым. Интернет колдонуучулардын көбү бүгүн Алмазбек Атамбаевке рахмат айтышты. Датка кемин үчүн. Дал ушул датка кеминден арты менен ички энергетикалык шакекчеге өтүп, өлкөнү электр жарыгы менен камсыздоого мүмкүн болду. Алмазбек Атамбаевка алкыш. Абакта жатса да кечээки жакшы ишинин элге пайдасы тийди. Спасибо Атамбаеву старшему. Атамбаев ушул жерден көрөгөчтүк кылган экен. Эгер датка кеминди куруп, Бишкек жепти реконструкция кылбаганда даана караңгыда жатмакпыз. Абакта отурганы калыссыздык. Мына энергетиктер билет. Кыш келгенде биздин энергетиктер комшуларды жалдырап карачу. Электр энергияны кесип коёбу, кесип койбойбу? Кальцо калабы, калбайбы? Свет болобу же болбойбу? Жалдырап карап турчу. Кудайга шүгүр. Эми биз жалдырабай, башкалар жалдырайт. В нашей стране создано собственное энергокольцо. И теперь мы можем сказать, что наконец-то мы достигли энергетической независимости. Возможно, нам могут отключить там газ или что, но электроэнергию нам больше никто не отключит. Биз свет жогу отурганда Майра Макаева Кыргызстанга келген. Аскар Акаевдин жубайы апасын акыркы сапарга узатууга келгени айтылууда. Майра Макаева Кыргызстанга уулу менен келген. Азырынча канча убакыт болот белгисиз. Ал эми Аскар Акаев келген эмес. Бүгүн ушулар болду. Башкысы жарыгыбыз өчпөсүн. Кайрадан көрүшкөнчө.